Ар бир партиянын статусу бирдей, бирок кылган иши ар түрдүү. Аны ким баалайт? Аны мына сиздерге окшогон эл журт баалайт. Аны таразага коет. Ким кандай жумуш кылды, ким курук сөз сүйлөп атат, ким эмне кылып атат деген маселени таразага койгондо, ошондо элдин жалпы баасы болот. Тасмадан көргөн иш жумуштар бул 1/100. Өзүңүздөр көргөндөй, Талас, Нарын, Ысык Көлдөн бери кыдырып жүрөт Бакыт. Баягы капачылык болбош керек араңыздарда, бизге келбей кой деген. Сиздердин уулуңуздар Ысык Көл, Талас, Нарын, бүт областтарда ушундай МТСтерди ачып, элдер менен жолугушуулар өткөрүп жүрөт. Ошону туура түшүнүп, колдойт, кубаттайт деген ниеттебиз. Биздин партиянын негизги багытынын бири бул экономиканы өстүрүш. Албетте, ал качан өсөт? Ушул ынтымак, биримдик. Ар бирибиз Кыргызстандын келечеги үчүн кайдыгер мамиледе болбошубуз керек. Биз Кыргызстанда төрөлдүк, биздин келечегибиз Кыргызстанда деген ар бирибизде атуулдук парыз болуш керек. Мына ошондо биримдикте бир күч болуп туруп, ийгиликке жетебиз.